Assalamu alaikum hurmatlı körüçüler, bizden kattalıçlar, özgöçü avto süyüçüler. Bişkek şarınan jalpıñızdarga salam aytabız. Buyursa bugün bizde satuğa koyulgan uşul Sanata LF. Çıkarılgan jılı 2015, kıymıldatkıştın kölömü 2 abiyom gazda. Tuğandar, zavatskoy gaz. Tak, maşine boyunca, men sizlerge dokumenti boyunca algaç aytıp koyayım, bası boyunca aytıp koyayım. Dokumenti boyunca, сразу оформить этип аласыздар. Hiç kandayı штраф, запрет дегендей нерселери жок экен. Анан басы боюнча айтып коёт. Андан басы боюнча 10800 доллар экен. Мунун басын ток катерин мен баалашып, пичип койдум, сүйлөшүп койдум. 10050 долларга берет. Ошо 50 долларны өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар. Бирок машина идеалдуу таза экен. Анча-анча краска болгон детальдары чыгабы, азыр талшын номер менен бир сыйра силерге көргөзүп, талшын номерден өткөрүп берем. Ылдыйга комментарийге же болбосо видеонун темасына номер коюп коебуз. Ошол хозяин менен чалып байланышып көрүңүздөр. Даяр болсоңуздар жайлуураак отуруп алыңыздар. Бисмиллахиррахманиррахим. 108 112 85 таза. Так, 106. Крышка багажник таза. Аркан крыло таза. Стойка таза. Eşik taza. Ha, krışka. Krışa jazalgan. Krışa lёгкий освежённый. 115, 115, 89, 210, 87, 257, 227, 199. Капоттун крышкасы, крыша жасалган. Сол жак жагы полностью родной краскада. Сол жагы боюнча 168, 122, 197, 197, ой, 94 деген. Ушул жагында шпаклёвка бар экен. Ушул жерде шпаклёвка бар. Бул жагы лёгкий освежённый. Şu жеринен жарымыны покраска кылып тур, мына жагын жасап тур. Так. Стойка таза. Таза. Алдыңкы эшик водительский. Водительский таза. Так, пассажирный. Освежённый краска бар экен, жеңил. Мына жеринде кичине шпаклёвка бар экен. Şu жеринде кичине шпаклёвка бар экен. Dört, 159, 149, 135, 173. Так. Арканкы эшик крыло, алдыңкы крыло, капоттун крышкасы и крыша жасалып, крыша покраска болуп тур. Алдыңкы крылодо, анан арканкы эшикте кичине шпаклёвка дагы бар экен тугандар. Эми ички состояниясы боюнча көрсөтөйүн силерге. Состояниясы бирок жакшы. Полный электропакет, электрический күзгү, такси кызматында болгон. Пол пластмассовый резинка. Ева полигор экен. Сиденьясы. Мынунда кичине тутулган жери бар. Йо, бисмиллахиррахманиррахим. Так, стойкасы 80% жакшы. Так. Штатный магнитол. Кондиционер бар. Эко драйв. Бул жактары тешик. Панели. Панели таз экен. Калган сиденьялары жакшы. Капотун ачып койгом. Так, заводской герметиптер ордунда, заводской меткалар ордунда. Ага, бул жак жагы дагы таза. Асты жагы, казан жагы дагы таза экен. Казан жагы таза. Так, стикеринде. Мынакей 2015. Ушул жеринде шпаклёвка бар. Крыло чечилген, жасалган. Мотордун крышкасы дагы чечилген. Но крыло дагы чечилген. А, жок.
Makrolo çeçilbettir. Makrolo çeçilbettir. Motorun kırışkası çeçilgen. Tak, may rasot kılavu kılbayu. Kılbayu, he? Kılbayu ken? Motor cağın bir katar cuğup tazla olaslar. Motoru bırak. Jakşı ot alıp durat. Tak, jakşı ken. Naşunday tuğandar. Videonun teması kan numer koyup koyuz. Çalıp baylanışıp körünüzdür. Bırak, mınday. Sosteniyası jakşı ken. Мында өзгө жарашыктуу 17-кыйылма дискада. Бурса видеонун темасына номерге чалып байланышып көрүңүздөр.